Бул огородко келсең, гүлдүн жытына мас болосуң. Бүгүн апамдарыкына келдим да. Мына гүлдөрдү көрдүңөрбү? Менин апамдын гүлдөрү да бул. Мына. Вообще апамдын гүлдөрүнүн сезону келиптир. Ушул гүлгө бир лайк баскылачы апамдын гүлдөрү үчүн. Бир кызартып кызартып лайктан баскылачы, мына апам. Апа? Гүлдөрүңүздү мен видеого тартайынчы. Майли, тарта бер. Мына Тарта бул бер, козу. Бул менин апам, мына. Аты Бүсәлмә. Лайк баскыла деп коюң, апа. Лайк баскыла. Рахмат. Лайк баскыла. Мына. Мынау апамдардын огороду. Бүгүн эртең менен келсем, гүлдөрү өтө күчтүү болуп гүлдөп кетиптир, мына. Биякта бир тубарча бар. Мына. Ушул огород о башына чейин. Мына роза гүлдөр пока жакшы гүлдөй элек экен. А так огороддун башына чейин ушу роза гүл. Бирок жыты буркурап атат эй, жытычы. Вообще буркурап атат жыты. Мына. Бүгүн эртең менен апамдарыкына келдим. Кудай кааласа, четкий болуп гүлдөптүр. Апа, мына гүлдөрдүн аты эмне? Атын билбейсизби? Атын билбей эле тиге бересиз. Көктөсө болду, гүлдөсө болду. Гүлдөсө болду. А мынанын атычы, мыналардын аты? Булар роза да. Розабы? Атыргүл. Атыргүлбү? Атыргүл. Мына дагы гүлдөй элек гүлдөр бар. Мына. Бирок мына мынаусы зор да, эй. О, шифердин башына чейин чыгып кетиптир мындай болуп. Мынаны карагылачы. Мына.